Искан не чыгат? Именно ушул печканын морлорун перекотору тазалагандан, толуп калгандан сыртка айдап үйдү ичине айдап баштайт да. Халида Батырова Базар Коргон шаарынын тургуну. Кыш айына көмүр камдап, мештерди тазалатып камданууда. Ал эми электр чуалгыларды ирээттеп жайгаштырып, коопсуздукту камсыздоого аракет жасаарын айтат. Кышка даярданыпбыз, көмүрлөрдү алып койдук, отторлорду алып койдук, печкелерди жактырып. Эми кышка даярдык көрүп жатабыз. Көп жылдан бери мештетип келебиз. Көмүр чүрүп камданып жатабыз. Биздин камыбызды ойлоп түшүндүрүп бергениңиздерге чоң рахмат. Башаламан жайгашкан ретсиз чуалгыларды ар бир экинчи үйдөн кезиктирүүгө болот. Учурда биз турган үйдө дагы электр чуалгылары башаламан жайгашып, бул жерде өрт коопсуздугу чыгып кетүү коркунучу бар. Ал эми бул конушта тартылган электр зымдары башаламандык менен жайгаштырылган, ачык жайгашкан зымдар өрт чыгууга негизделип турганын түшүндүрүштү. Мына жерде грубый нарушение бар мынакей, өрт чыгып кетүү коркунучу жерде бар да мына. Мына автоматтын үстүндө мына лента менен оролгон эмес, мына коопсуздук эрежелери сакталган эмес да бул жердечи. Мына тамдын башында дагы ошо тартылган зымдар башаламан да, кайсын сыга кеткен такы түшүнүксүз. Шуларда карап көзүңүздү алып койсоңуз. Базар Коргон райондук өзгөчө кырдаалдар бөлүмү тарабынан жылына 2 ирет түшүндүрүштөрү орун алып, түшүндүрүү баракчалары да берилип келет. 2024 жылы ушул күнгө чейин райондо 25 өрт кырсыгы катталып, бактыга жараша адам өмүрү кыйылган эмес. Басымдуу бөлүгү электр чуалгылардын эскилиги жетип, шалакылыктан улам келип чыккан. Материал чыгым 2 миллиондон ашты чындыгында. Бул основной турак үйлөрдө. Анан короодо курулуш мал сарай деп коет, ушу мал сарайларда көп катталып атат. Кечээ күнү өзүңүзгө белгилүү болгондой ушу 26-сентябрь күнү биздин кеңеш айлыгынын кызыл октябрь айында чоң бир өрт кырсыгы катталды. Ал кырсыгы ушул сарайдан турак үйгө өтүп, сарай чоң сарай күйдү. Почти 2000 түп бедепирес күйдү. Ошо анын деле өз убагында өчүрүп келдик. Анын ушу негизги себеби ушул электр зымдарынын кыса чабуусунан болот. Бүгүнкү иш мерчемдин бирден бир максаты жашоочулардын коопсуздугун камсыздоо жана болтурбоо болуп саналат. Баршынай Жанзакова, Чыңгыз Абдыкадыров, Базар Коргон району.